Assalamu alaykum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Urmatum Müslüman bir tuğandar. Bizge kançalan adamlar kayrılat. Baynetsağa barıp, orukanalarga barıp, özlerinin ildetin sebebin tappastan arganday orular menen orup gelişet. Bırak azır kuçurda, buna en göygöylü masele adamdağı bu kara dua, je sıykır, cin, je olbosa göz tiyüsü, je adamdın suğu girip getirüsü. Эми биз ар бирине токтоло турган болсок, ушул кара дуанын сыйкырдын белгилери эмнеде? Албетте, эгерде кара сыйкыр ал адамга сыйкыр өтүп калган болсо, ал адам дубаланган болсо, бул учурда ошол адамдын биринчи башын оорусу. Баш оорушу мүмкүн, эч бир себепсиз баштары ооруйт. Ошол учурда жүрөктөрү сыгылат. Желкелери тырышып оорушу мүмкүн, желкелери кысылышы мүмкүн, муздашы мүмкүн, ысышы мүмкүн. Ошол эле учурда жаман түштөрдүн кирүүсү, жаман түш көрүп калат. Кээ бир адамдар айтат, мен түшүм оңолбой атат, жаман түш көрүп атам деп чыгат. Кээ бир адамдар жүрөгүм сыгылып атат деп чыгат. Кээ бир адамдар мына ушул ичим ооруп атат, башка жерлерим ооруп, башка жерлер менен мен тынчсызданып атам, мен ар бир жерим, мүчөлөрүм ооруп атат, органдарым ооруп атат дейт. Бу дагы бир дуанын бирден бир белгиси. Ошол эле учурда буттардын оорусу, суставтар, муундардын оорусу дагы мына ошол дуалардын, сыйкырлардын бирден бир белгисине кирет. Албетте, сиз менен биз мына ушундай учурларда ар бирибиз мына ошол нерселерден сактанганга аракет кылышыбыз керек. Көз тийүү маселеси, бул адам көз тийгенде ал адамдын тамакка болгон табити жоголот. Ошол эле учурда алсызданат, бир жерден бир жерге тура албай, жүрөктөрүнүн катуу согушу, жаман ойлордун келиши, алсыз болуп эсинип, оосун ачуусу жана башка нерселер менен көз тийген адам ушундай нерселер менен жабыркап келет. Албетте, көз тийген адам жүрөгү дагы лакылдап ушундай бир кыйналып келет. Бул баягы кара дуа менен көз тийүүнүн кээ бир белгилери дагы окшош болуп чыгат. Ал эми ошого карабастан, жанагы көз ачыктардын, сыйкырчылардын, ошолордун кылган жаман амалдарынан жиндер аркылуу дагы көп нерселер болот. Бул жиндер кандай учурларда жиндин белгилери болушу мүмкүн? Бул учурда жаман түштөрүн кирүүсү, ошол учурда жиндердин баягы түшүнө жаман нерселер менен кирип, жана коркутуп, үркүтүү, жаман ойлордун келүүсү, ошол учурда өлүмгө тартуусу, өлүмгө тартат. Кадимкидей өлгүсү келип, адамдын сөзү жактырылбай, ачуусу келип, бат-бат, аябай жаман түштөрдү көрүп, чоочуп, коркуп, ушундай бир адамдарга зыян жеткирип же жалгыздыкты каалап калат. Мына ушундай нерселер менен ошо баягы жин оорусу, жин оору менен ооруган адам азап чегип келет. Урматтуу мусулман бир туугандар, сиз менен биз мына ушул нерселерден сактанганга аракет кылышыбыз керек. Бир гана сактана турган жол бул Аллах Тааланын Куран Карим китеби жана Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуалары менен сактанабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.